2021 жылдын 21 сентябрында Нурбек Бекеевтин үй бүлөсүндө кубанычтуу окуя болду. Алар уулду болушкан. Дарыгерлердин айтымында бала дени сак дүйнөгө келген, бирок бир жумадан кийин ымыркайда сары корусу пайда болуп, баланын абалы кескин начарлап кетти. Эми кичинекей бөбөктүн боорун алмаштыруу муктаждыгы жаралууда. Мен балам Абасканов Атай Нурбекович 21 сентябрда 22 жылы төрөлгөн. Төрөлгөндө жакшы төрөлдү. Төрөлгөндөн кийин бир жумадан уже балам катты ооруп баштады, сары оорусу менен. Анан больницага апарсак ал жакшы болуп кетет деп дарыларды жазып берди, ар кандай дарыларды. Дарылар жазып бергенден кийин биз аларды ичирип-ичиргенден кийин ошо оорусу сарысы таптакыр кетпей койду. Анан кийин дагы апарсак ошо балам рентгенге түшүрдүк, УЗИге түшүрдүк. Балама айтты, бул атрезия деп диагноз койду врачтар. Учурда эне бала Орусияда дарыланууда. Ал эми баланын операциясы тез арада болушу зарыл жана көп каражатты талап кылууда. Ичи шишип, ошосу кетпей койду. Айын ошондо срочно операция кылбаса, ошо бала көпкө жашай алат. Анан кийин башына жана сарысы башына тиеткен, анан коркчан болуп калат экен. Ошо себептен Турциядан врачтар келип, ошо срочно операция кылыш керек, операция кылбаса бала көпкө жашабайт, ошо майып болуп калат деп. Өзү 50 000 доллар деп ушу бизге айтышты да, ал жактан да 50 000 доллар болот деп. Урматтуу кайрымдуу жарандар, 50 000 долларды чогултуу Бекеевтердин үй бүлөсү үчүн кыйынга турууда. Мындан улам кыргыз элинен ымыркайдын өмүрүн сактап калууга көмөк сурашат. Андыктан кичинекей атайдын мындан ары өмүр сүрүшүнө ар бирибиз салым кошолу. Нурай Кайратова, Эсен Үсөнов, СТВ.